Умрадан келгендер ооругандыгы анык. Бул ооруну каяктан жуктуруп алышы мүмкүн? Ушул тууралуу дагы айта кетейин, урматтуу мекендештер. Караңыздар, Кытайдагы, Кореядагы, Италиядагы оорулар ал умрадан барган жок го. Мисалы, бизге караганда, мына, Өзбекстандан күн сайын 400 киши умрага барат, Казакстандан андан да көп, бүткүл ааламдан барат. Ал ыйык жердин ыйыктыгы түбөлүктүү. Мындан биз тилибизди этияттап сүйлөйлү, жакшынакай өзүбүздү кармап сүйлөйлү, тобо кылып сүйлөйлү. Ошол оору бизден же балдарыбыздан чыгып калып жүрбөсүн да. Башкача көп күлбөй, бири бирибизди акарат кылбай, тескерисинче сабырдуулук, тазалык менен Алладан дуба кылайлы. Эми умрага барып келатып, эми караңыз, ал жерден эмне үчүн өзүндө оору чыгып, мисалы, азыр мына жакынкы үч кишиден аялы деле чогуу барып келген экен, анда эч кандай коронавирус жок. Бул эмнеге далил? Алла Таала кимге кааласа жугат. Биз корко бербейли. Кимге кааласа жукпайт. Кимге өлүм берсе, ошо гана өлөт. Кимге өлүм бербесе, ал өлбөйт. Кимге оору берсе Алла Таала, ошол гана ооруйт коронавирус менен, башкасы оорубайт. Мына, аялы менен эң жакын, дайыма чогуу жүрүшөт, чогуу жатышат, чогуу турушат, чогуу кармашат, чогуу жүрүшөт. Эмне үчүн аялында чыккан жок? Демек, туугандар, биз ишенимибизди оңдойлу. Жараткан Алла кимге жугузса, ошого жугат экен. Бул бир. Экинчиси, Дубайга келгенде, Дубайдын аэропортучу, бул международный аэропорт, эл аралык. Бүткүл дүйнөдөн ошол жерге самолеттор келет, бүткүл дүйнөнүн адамдары келет. Ал жерде, аэропортто транзит. Бизде, мисалы, 5 саат, 10 саат, 15 саатка чейин күткөндөр бар умрага баргандар. Мүмкүн, ошол жактан кичине жуккандыр, кичине аз маз ошол жерлерден. Мисалы, ал жерде бир вакуумный, ошол жерде мына проветриваться этип, мына, шамалдата турган жерлери жок да. Ошол жерде отургандар мүмкүн жуккандыр. Аны буну умрага таштап эле, умрага барса ушундай болуп калат экен деп, элди коркутуп, динди жаман көрсөтүп, мындан Кудайдан коркойлу. Урматтуу кыргызстандыктар, биз, мекендештер, Кудайдан коркойлу. Мына ошондуктан, иншалла, бул жакшылыкка алып барбайт. Эми кокус чыгып калса, Алла Таала аларга шыпа берсин. Канча деген башка деле оору бар да. Коронавирус эле ушул эле оору экен. Андан коркунучтуу рак оорулары толтура, инсульт оорулары. Аларга да Алла Таалам шыпа берсин, булар деле жакшы болуп кетсин. Эми кокус ушундай кылып, эгерде бир жактан келатканда ушундай ооруп калган болсо, ал Кудайым буюрса, жакшы болуп кетет. Демек, ар жактан болуп калышы мүмкүн. Буну умрага шылталап, шылтактап, мынаны аны ажылыктан же болбосо умрадан, ыйык жерден деп айтканыбыз туура эмес.